Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya karim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu qawlana wa ba'd. Өткөнкү сабагыбызда хостун hukmu турасында келип токтогонбуз. 6-чы бетте hukmuhu. Hukm деген сөз айтылат, бирок андан максат эмне максат кылынат десе, al-atharu thabit bihi деп неме кылынат. Түшүнүктүрбү? Hukmu shay al-atharu thabitu bi hadha shay. Демек, бул деген мааниси кандайча? Кыскача кыргызчалап айта турган болсок, эгерде бизге хос келе турган болсо, бизге эмнени түшүндүрөт? Эмнени берет бизге? Маллади yu'tina al-khos. Хос бизге эмнени берет десе айтып атат? Хос эмне болуп берет экен бизге? Далилун кат'ийюн дейт. Демек, далил кат'ий экен. Демек, далил кат'ий болгондон кийин эмнени түшүнөбүз? Ла юзаду алейхи би хабарил вахиди вала бил кияс. Киясты алып келсес болбойт, хабарил вахид алып келип неме кылсас болбойт, зияда кылсас болбойт. Анткени буга чейинки жана усул шашире келген окуганыңыздарда айткан, az-ziyadatu minан насх. Зияда эмне алыш керек? Бул насх болуп эсептелет. Ал эми насх боло турган болсо, хабар вахид менен неме менен болбой калат, кияс менен болбой калат. Анткени алар экөө тең зонни далилдер да. А бул кат'ий. Ал эми жана насхтын шарты эмне болуш керек? Насих мансухтун даражасында болуш керек да. А бул жакта экөөнүн даражасы эки башка болгондуктан болбой калат. Демек, бул биринчи өкүмү. Бул биринчи өкүмү. Берки немеде усул шаши башка неме китептерде келет. Анан экинчи өкүмү кандай десе, al-khosу bayyinun деп келет. Al-khos bayyinun bi nafsihi la yahtaju ila al-bayan. Демек, хос өзү эле неме? Мааниси ачык болуп турат. Анткени саласа деп айта турган болсок, же болбосо рожул деп айта турган болсок, инсан деп айта турган болсок, хайванаттык мааниси ачык эле болуп турат. Башка бир нерсенин баяндоосуна муктаж эмес да. Баяну тафсир тактап айтканда, баяну тафсирге муктаж эмес дейт. Так. Al-khos dalilun qat'iyyun yajibu al-amalu bihi. Негизи яжибул амалу бихи бул далил кат'ий болгонуна гана неме эмес, тиешелүү эмес. Далил зонни болсо деле яжибул амалу бихи. Түшүнүктүрбү? Далил зонни болсо деле яжибул амалу бихи. Түшүнүктүрбү? Бул далил хос неме? Далил кат'ий болгондуктан муну айтып аткан жок. Буга чейинки келет, мисалы үчүн берки немелерде, муаввалдарда деле амал кылыштык важип болот. Бирок ал жакта илим важип болбойт, якин i'tiqod важип болбойт. Бирок бул жакта эмне айырмасы? I'tiqoddагы важип болот да. Мали i'tiqod. Түшүнүктүрбү? Так, لأنه демек далил кат'ийюн яжибул амалу бихи эмне үчүн десе, لأن الخاص يتناول مدلوله قطعا дейт. Анткени эмне үчүн деп атабыз? Эмне үчүн бул далил кат'ий амал кылыштык важип болот деп атабыз десе, анткени бул хосус өзүбүздүн мадлулун, өзүнүн маанисин, мадлул дегенде максат тактап айтканда маанисин. Түшүнүктүрбү? Бизде мисалы үчүн лафзу хос бар. Хостан максат эмне болуп атат? Хостан максат ал-лафзул хос. Хос деген сөзүбүз эмнеге сыпат болуп атат? Неге сыпат болуп атат? Лафзга сыпат болуп атат. Анткени биз өзү кайсы жакта жүрөбүз? Тaqsimul lafzi bi'tibari al-wad'i'da жүрөбүз да. Түшүнсөңүз, бул хос, ам, муштарак, муаввал дегендердин бардыгы лафздын сыфаты болуп эсептелет. Түшүнүктүрбү? Демек, далилун кат'ийюн яжибул амалу бихи لأنه يتناول مدلوله أو يشمل معناه قطعا дейт. Демек, кат'ий түрдө өзүнүн маанисин эмне кылат? Камтып алат дейт. Кат'анын мааниси кандай десе, алымдар айтат, бул жакта кат'ан ай ала вajhi yanqati'u bihi iradatул ghayr. Бул деген кат'ан деген мааниси башка бир маанини ирада кылууну тыйып салат дейт. Башка маанини ирада кылбайсыз. Мисалы үчүн, саласата куру дегенде сиз 2,5-ды, же болбосо 3төн көбүрөөгүн ирада кыла албайсыз. Түшүнүңүздү? 3тү гана неме кыласыз? Ирада кыла аласыз. Андан ашчасын ирада кыла албайсыз. Так. Al-malhuza من أقسام الخاص الأمر والنهي والمطلق والمقيد يأتي بيانها فيما بعد. Бизде бул жакта келет, мисалы үчүн амр, нахилер келет, мутлак, мукайяттар келет. Булардын бардыгы эмне болот экен? Хостун аксамдарынан. Түшүнүктүрбү? Мутлактагы, мукайяттагы эмне экен? Хостун аксамдары. Хостун бир бөлүгү болуп эсептелет. Булардын баяндарды эмне дейт? Фима бад кийин келет дейт. Мына ошондуктан алымдар ушунун негизинде айтышат. Хос бул ошол усул фикдеги эң чоң бир темалардан болуп эсептелет дейт. Түшүнүктүрбү? Анткени ичинде амр бар, амрдын ичинде эмне бар? Мисалы үчүн маъмур бихинин немеси бар, убакыт тарабынан. Ада бар, кодо бар, маъмур бихи бул кандай?
Уақытсы неме зорф же болса ме'ярбы деп ошын кете берет да. Анан хусл ма'мур бихи деп кете берет. Анан нахи келет. Нахиге киргенде да кубхул манхи анху деп келет. Кете берет. Ошондуктан бул хос негизи чоң тема болуп эсептелет. Эми аамга кире берейик. Демек хосты өткөнкү тарифтин өткөнкү сабагыбызда айтканбыз. Не деп айтканбыз? Лафзун вуди'a ли ма'нан вахидин алал инфирад деп айтканбыз. Вуди'a ли ма'нан вахидин алал инфирад. Демек вуди'a ли ма'нан вахидин дегенде эмнени чыгарып салганбыз? Муштаракты чыгарып салганбыз. Алал инфирад дегенде эмнени чыгарып салганбыз? Аамды чыгарып салганбыз. Ошол лафзун вуди'a ли ма'нан вахидин мал афрод деп койсок эле хос болуп калат негизичи. Демек ошол бир мааниге плюс эмнеге афродторуна коюлган болсо эмне болот? Аам болуп эсептелет экен. Эми бул жакта башка тарифти алып келип атат. Ал-аам лафзун яшмалу жам'ан мин ал-афрод, имма лафзан ва имма ма'нан деп келет. Демек аам дегенибиз кандай дейт? Бул лафз болуп атат. Көрсөтөр аам хуа лафзун дейт. Демек бул аам хос деген эмненин сыфаты экен? Лафздын сыфаты. Демек кандай лафз десе, ошол бир нече афродторду, көпчүлүк афродторду камтып алган лафз дейт. Бул камтып алуусу имма лафзан болушу мүмкүн. Лафзан кайсыга болуп атат? Яшмалга болуп атат. Ятанавал же болсо яшмалга болуп атат. Лафз тараптан камтып алышы мүмкүн ошол жамды. Же болсо маана тарабынан. Лафз тарабынан камтып алганда кандай десе? Муслимин дейт. Ка муслимин. Бул кайсы аам болуп атат? Сыйгатан ва маанан. Сыйга тарабынан дагы, и маана тарабынан дагы. Сыйгасы өзү эмне болуп атат? Жам болуп атат. Мааниси көпчүлүккө далат кылып атат. Ва мушрикин ва имма маанан. Же болсо лафзы бир муфрат эле болуп турушу мүмкүн, бирок мааниси эмне? Көпчүлүккө далат кылат. Каман ва ма. Ман жана ма. Эми бул ман менен ма кээде хос болуп келет, кээде аам болуп келет. Бирок эгерде аам болгон сүрөтүндөгүсүн айтып атат да. Эгерде биз мандан, анан мадан аам немен, аам маанисин максат кыла турган болсок, анда ушул мисалга жарайт. Буга дайли кандай? Мисал үчүн кээде биз ушул ман менен манын лафзын этибарга алып айтабыз, кээде маанисин этибарга алып айтабыз. Мисал үчүн Кур'ан-ы Каримде келет: "Ва минхум ман ястами'у илейка" деп келет. "Ва минхум ман ястами'у илейка" да. Демек, минхум ман ястами'у. Эмне үчүн ястами'у болуп муфрат болуп атат? Анткени мандын лафзын карап ястами'у деп айтып атат. Түшүнүсүздарбы? Башка бир аяттарда "Ва минхум ман ястами'уна илейк" деп келет. Ястами'уна деп келип атат да. Бул демек кандай болуп атат? Көпчүлүккө далат кылып атат. Эмне тарабынан? Маана тарабынан, маани тарабынан, лафз тарабынан эмес. Лафз тарабынан алсаңыз муфрат кылсаңыз болот. Маана тарабынан алып туруп жам кылсаңыз болот да. Так. Каман ва ма ва қаум ва рахт. Қаум, рахт дегендерде булар не болуп берет? Бизге аам болуп берет. Түшүнүсүздарбы? Қаум, анткени бул 2ден көп, 3төн көп немеге далат кылат да. Так. Фумма ал-аам нав'ани дейт. Кийин аам бизде 2 түрдө болот. Аам махсус, же болсо экинчиси аам гойру махсус. Биринчи аамга таксис келген, таксис кылынган аам, экинчиси таксис кылынган эмес аам болуп эсептелет. Так. Өткөнкү сабакта биз неме жана хоска мисал алып келгенде "Вал муталлакату ятараббасна би анфусихинна саласата куру" деген аятты алып келип мисалга жазганбыз. Биз ошол жерде мисал үчүн муталлакатты эмне кылганбыз? Аам кылганбыз. Анан кийин берке саласаны хос кылганбыз, куруну муштарак кылып неме кылганбыз да. Эми суроо бул жакта ятараббасна эмне болот? Хос болобу же аам болобу? Аам болот. Сыйга жамын тарабынан, анткени бул ятараббасна деп атат да. Ошол тарабынан. Бул ошол бир тараптан аам болуп калат, бир тараптан хос болуп калат. Ошон үчүн бияка кечиктиргенбиз да, немесин баянынчы. Түшүнүсүздарбы? Демек, ятараббасна деген сөзүбүз кайсы тараптан хос болуп калат, кайсы тараптан аам болуп калат десе, сыйга жам болуп атат да. Ястами'уна илейк дегенде воу жама же болсо нунун нисба келип атпайбы? Ошол тараптан бул аам болуп эсептелет. Бирок мунун мааниси тараптан тараббус деген мааниси, интизор деген мааниси болуп атат да, күтсүн деп. Ошол интизор мааниси тарабынан не болуп калат? Хос болуп калат. Иркау васжуду дегенде. Иркау васжуду бул неме воу тараптан алып карай турган болсок аам болуп калат, бирок рукунун өзүнүн мааниси болуп калат? Хос болуп калат. Түшүнүсүздарбы? Так. Демек, аамдын 2 түрүн айттык. Так. Биринчиси аамун лам юхасса анху шейун. Демек, аамдан эч бир неме фард таксис кылым чыгарылбайт экен. Түшүнүсүздарбы? Демек, аамдын ичинен эч кимди неметпейсиз. Мисалы үчүн акримил хадирин деп айта турган болсом, же болбосо акримил мужтахидин. Ушул немедеги зданиядагы бүт мужтахидтерге сыйырмат көрсөт, икрам кыл деп атам. Демек, бул жакта эмне болуп атат? Акримул хадирин
фасакатту. Деп айтып қойдым да еш нәрсе деген жоқпын. Анда бұл не болып қалады екен? Амын гойру махсус болып қалады. Мұнда ешбір фарқ шығарылған жоқ. Вала тукрим зайдан деп айтқан жоқпын да. Демек не болып қалады екен? Ам гойру махсус болып қалады. Ка қаулихи та'ала, астағизу билла, инна Аллаху би кулли шейин алим. Демек не деп атады? Алла Таала барлық нәрсені білуші деп атады. Так, бұл жақта би кулли шейин дегенде, бұл жақта айтып атады, калимату кул амматун лам юхасса анху шейун. Кул деген сөз бізде дайым әлі, бұл нені береді? Умумдықты береді. Демек, ешбір нәрсе, ешбір фарқ шығарылған жоқ. Ва кадалика калимату шей амматун лам юхасса анху шейун дейді. Жоғырқыда минал афрод деген қалып кетіп бір, яшмалу жаман минал афрод дегенде. Ай ятанауал афродан муттафиқадал худуди аля сабили шумул деп атады. Қандай афродтарды қамтып алады десе, бұлардың афрод немелері, өкімдері бір болған афродтар қамтып алады. Мысалы үшін муслимун дегенде бүт мұсылмандардың немелері, өкімдері бір болып есептеледі. Әлемін теге ола тұрған болса, ва аммал муштаракка келе тұрған болсақ, фаятанауал афродан, бұлдағы афродтарды қамтып алады. Бірақ қайсы тараптан мухталифатал худуд дейді. Демек, маанилері башқа болған. Айын деген сөз, бұл жақта негізі афрод деп айтпаған жақсы елі. Афрод деп неме ятанауалу маания мухталифа деп айтыш керек елі. Түсіністер бе? Маания мухталифатал худуд. Демек, маанилері башқа болған маанилерді қамтып алады. Мысалы үшін айын деген сөз бір елі тұрып көзге қолданады, бір тұрып алтынға қолданады, маанилер башқа. Бұларға маанилер деп айтылады. Әлем тигілерге ол отырған болса, афрод деп айтылады. Тигілерден афрод дегенде тақтап айтқанда, біз өткенгі сабағымызда күлли менен жүз'iді өткенбіз. Жүз'iге менен мисал алып кергенбіз, Заид, Бакр, Амр дегендер алып кергенбіз. Ошол афродтан мақсат Заид, Бакр, жүз'илер мақсат қылады. Бұл жақта афродтан екінші муштарака кергендегі афродтан мақсат не екен? Маанилер мақсат қылынады. وقوله تعالى فقرؤوا ما تيسر من القرآن дейді. Демек не деп атады? Құран-ы Кәримде жеңіл болған сүрелердің барын оқи беріледі деп атады да. Қандай эле жеңіл сүре болса, ошоны оқи берсеңер намазыңар өтөт деп атады аяттын мааниси. Демек ушундан келип, мисал үчүн кейбир неме башка мазхабтагылар мисал үчүн не кылат? Ла солата илля би фатихатил китаб деген хадисти алып келет дагы, бул немени умдуктан чыгарып салат. Ал не үчүн бирок алар не үчүн неме биз айтып атпайбызбы? Bizde qat'i болып есептеледі. Егерде махсус болбой тұрған болса, qat'i болып есептеледі дағы, аны хабар вахид менен немелермен тақсиқлалбайбыз. Бұл хостен өкім алып қылады деп атабыз. Бирок алар не үчүн тақсиқлап атат? Андыкен алардын көз карашына бұл ам зонни болып есептеледі. Зонни болгондуктан булар тақсис кылып атат да. Демек не кылат алар? Демек бұл фақрау ма таяссар мин Куранда мақсат ла солата илля би фатихатил китаб, Фатиханы гана окуш керек. Фатиха бұл фард болып есептеледі. Андыкен не кылып атат? Ла солата деп айтып атат. Ла вужуда ли солати илля би фатихатил китаб. Намазың болбойт, Фатиханы окуп алсаң деп атат да. Бизде эмне кылат? Неге маани ла солата камилатан деп неме кылат. Савабына неме кылат. Демек ушул сүрөттө эмне кылабыз? Биздин мазхабта кандай кылып жам кылат? Аяттын негизинде бул фарз, Фатиханы окуу важип. Демек ошондой кылып фард неме кылабыз. Алла разы болсун. Демек ошондой неме кылабыз. Демек аятта болсо аятты кылып фард кылабыз, ал эми немеде хадисте боло турмаса важип кылабыз. Не үчүн? لأن إعمال الدليلين أولى من إهمال أحدهما. Эки далилге тең амал кылуу, бул бир далилге амал кылып, экинчисин таштап коюуга караганда жакшыраак. فقرأوا ما تيسر من القرآن بيختطرات من القرآن كلمة ما عامة في جميع ما تيسر من القرآن فلا يتوقف صحة الصلاة على قراءة الفاتحة. Демек намазың дурус болуусу бул Фатиханы окууга токтоп турбайт. Фатиханы окуп койсоң деле кетөрөт, намазың өтөрөт. Бирок эмне болуп калат? Афим болуп калат, важипти таштаган болуп калат. Анан бизде неме бар? Бизде бул жакта айтып атпайбызбы? Таксис деп айтабыз. Таксистин мааниси эмне дегенде, таксистин тарифи мондай. Таксистин тарифи. Qasrul aam ala ba'd afrodihi. Qasrul aam ala ba'd afrodihi. Демек, аамды не кылат экенбиз? Кейбирки фарттарына гана чектеп коет экенбиз. Аамдан жалпы бүттүк фарттары максат кылынбайт. Түшүнүңүздөрбү? Qasrul aam ala ba'd afrodihi. Анан уландысы бар. Бидалилин лавзийин мустақиллин муқарин. Ушул нерсе шарт болуш керек. Бидалилин мустақиллин, анан не болуш керек экен? Муқарин болуп, ошол аамга ошол сөз жабышып келиш керек. Ушуну жазып алыңыздар, азыр керек болот иншалла бизге. Hukmuhu, бул аамдын өкүмү кандай болот десе, huwa qat'iyyun bi manzilatil khas. Демек, hukmuhu hukmul aam. Бул жакта
негизи аам кээде бизде зонни болуп калат. Эгерде мисалы үчүн хадистерде келе турган болсо, алар зонни болуп калат. Же болбосо далаласы неме зонни болуп кала турган болсо зонни болуп калат. Бирок бул жакта кот'ий болгон Кур'ани Каримде келген аамды айтып атат. Кот'ий далала, кот'ий субут болгон аамдын өкүмү кандай десе, не болуп калат экен? Кот'ийюн би манзилатил хос. Демек, бул хостой болуп калат. Башка китептерде не деп атат? Кот'ийюн би манзилатил хос, хатта яжузу насл хос бихи дейт. Демек, хосту не кылып койсоз болот? Насх кылып койсоз болот. Аамды алып келип туруп, хосту не кылып коебуз? Аам насих болот дагы, хост не болуп калат? Мансух болуп калат. Буга мисал кайсы? Жана китептерде келгендей, хадисул уранийин, кыссатул уранийин, Урайна коомундагы немелер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям келет го, Мадинага келгенде оруп калышат, Мадина жакпай калганда, ишрабу мин альбаниха ва абвалиха деп айтат. Барып төөнүн ошол немесин, зарасын, сүтүн ичкиле деп айтат да. Анан ошондон шыпа табып аягып кетишет. Анан кийин бул демек не болот? Бул хадис бизде хос болуп эсептелип атат. Эми кийин немеде боло турган болсо, башка бир хадисте келет, истанзиху минал баули фа ин аамата азабил кабри минху деп келет. Демек, зарадан сактангыла деп атат да. Демек, истанзиху минал баули дегенде айы баул. Төөнүкүндө камтылат, башканыкында камтылат. Түшүнүңүздөрбү? Демек, сактангыла деп атат. Демек, ушул хадис имам Абу Ханифанын көз карашынан эмне алат? Теги немени, жанагы немени таксис неме насх кылып коет. Бул кыссаны билесиздер да, усул шарштен өткөнсүздөр да. Ошого кыскача айтып кетип атам да. Неме кылып, бир тазкир болсун деп. Так, ва амун хусса анхул ба'д. Бул жакта яжибул амалу би маддулихи дейт. Демек, бул жакта да эмне болуп атат? Бул хос сыяктуу эле кот'ий болгондон кийин мунун маддулуна, мунун маанисине амал кылыштык эмне болот экен? Важип болот. Хос бизге эмнени көрсөтө турган болсо, эмнени түшүндүрө турган болсо, ошого амал кылыштык важип болот. Демек, бул жакта турат. Яжибул амалу би маддулихи, анан амал дагы важип болот, анан иатикот дагы важип болот жанагындай. Бул жакта айтып атат, би маддулихи дегендегин фала ю'малу би фи муқабалатихи би хабарил вахидин. Демек, бул кот'ий болгондон кийин эмне кылабыз? Хабар вахидти алып келип туруп, муга мукабала карама-каршы кыла албайбыз. Кыясты да алып келип карама-каршы кыла албайбыз. Карама-каршы дегенде кандай? Неме таксис кылып коюу, же болбосо неме кылып коюу, насх кылып кое албайсыз дейт. Түшүнүңүздөрбү? Түшүнүктүү же түшүнүксүз болуп атабы? ويعمل به على وجه لا يتغير به حكم العام ويعمل به дагы ضمير кайсы кайтат? بخبر الواحد ке кайтат. Хабар вахидке кайтат. Демек, ошол хабар вахидке амал кылабыз кандай? Аамдын өкүмү өзгөрүп кетпей тургандай деңгээлде амал кылсак болот дейт. Бирок аамдын мааниси, өкүмү өзгөрүп кете тургандай болсо, анда эмне кылабыз? Таштап коебуз. Эгер жам кылыштык тактап айтканда, жам кылыштык мүмкүн болбосо эмне кылат экенбиз? Таштап коебуз. Уамун экинчи түрү хусса анхул ба'д. Кээ бир афродтору таксис кылынып чыгарылган. Экинчи түрү ошондой аам болуп эсептелет экен. Ка каулихи таала ва ахаллаллахул бай'a. Демек, не деп атат? Адам бул жакта ва харрама риба деп келет да. Ва ахаллаллахул бай'a. Алла таала байды адал кылды дейт. Демек, соданы адал кылды. Хусса анху жобосо хусса же хусса болот, айырмасы жок. Хусса анху ал бай'a аллази фихи риба. Анан ушул байдан халал кылган, халал болгон байдан эмнени чыгарып атат? Харам болгон, рибасы бар болгон байды эмне кылып атат? Риба деле бул бай болуп эсептелет. Бирок эмне болуп атат? Ичинде жанагындай неме авсофтары бар да, башка сыпаттары бар. Ошондуктан эмне болуп калды? Мындан таксис кылынып чыгарылып атат. Ва харрама риба деп айтып келип атат да. Бул кимдердин коулуна жооп болгон? Жана куффарлардын коулуна. Иннамал бай'у мислу риба деп атат. Керек болсо бай'a деп атат да. Өз негизи иннама риба мислу бай'a деп айтыш керек. Өзү риба бай сыяктуу деп айтыш керек эле. Бирок эмне кылып атат? Бай риба сыяктуу деп атат да. Анан ошого эмне деп атат? Ва ахаллаллаху бай'a ва харрама риба тафрика болуп атат. Так. Эми биз айттык да. Жанагы таксистин маанисине деп айттык. Qasrul aam ala ba'd afrodihi. Анан кандай болуш керек? Бидалилин лафзийин мустақиллин муқарин. Ушул жерде карайбыз, ушул жерде татбик кылабыз жанагы тарифте. Ва ахаллаллаху бай'a ва харрама риба деп атат. Демек, эмне болуп атат? Биринчиден, бул жумла мустақилла болуп атабы? Ва харрама риба деген бул эмне болуп атат? Жумла мустақилла болуп атат. Өзүнчө жумла болуп атат. Бир маанини түшүндүрө алат. Бул жумла мустақилла дегенибиз жанагы истисна сыяктуу эмес. Илля риба деп айтып койгон жок. Илля риба болсо, анда неме гойру мустақил болуп калат эле.
Бирок бул жакта эмне болуп атат? Мустакил болуп атат. Биринчи шарты табылып атат. Анан лафзый далил болуп атат. Ва харрама риба деп сөз менен айтылып атат да. Кээде бизде таксистин түрлөрү болгон, акыл менен таксис кылгандар бар. Куллу шейин халикун илля вajha деген немелерде мисал үчүн. Дагы мисал үчүн валиллахи алан наси хиджул байти, мына ушул мисал жакшыраак келет. Валиллахи алан наси хиджул байти ман истатаа илейхи сабила дегенде акыл менен нени чыгарып коюңуз? Соби менен мажнунну чыгарып коюңуз. Бул акылда мухассис болуп эсептелет. Бирок бул жактагы истилахтагы таксис болуп аталбайт. Түшүндүрбү? Демек, бул жакта караңыздар. Демек, биринчи шарты далил лафзый болуп атат. Экинчи шарты мустакил болуп атат. Үчүнчү шарты дагы табылып атат. Кандай болуп атат? Муқарин болуп, экөө жакын болуп келип атат. Эгерде ва ахаллаллахул бай'a деп туруп, анан кийин бир аздан убакыт өткөндөн ва харрама риба десе, ал эмне болуп калат? Таксис болбой калат. Эмне болуп калат? Насх болуп калат. Насх менен таксистин фаркы ошол бир эле жерде. Муқаранабы экөө жакын келдиби же жакын келбедиби? Жакын келсе эмне болуп калат экен? Таксис болуп калат экен. Жакын келбесе насх болуп калат. Түшүнүңүздөрбү? Демек, ошол нерселерди, тарифтерди жаттайсыздар кийинки немеден, бияктан угуп алып жаттайсыздар. Так, хукмуху. Эми бул неме махсус болгон, кээ бирки афродтору чыгарылган аамдын өкүмү кандай болот десе, айтып атат: "Яжибул амалу бихи фил бaqi." Мында деле амал кылыштык важип болот. Ошол жанагы немеден, мисал үчүн, "Ва ахаллаллаху бай'a" дегенде, байдын бир нече немелер афродтору бар да, ошондон рибаны чыгарып койдук да. Калган неме түрүндө амал кылыштык важип болот дейт. Калган биякта калды да бир нече афродтор. Ошолорго амал кылыштык важип болот. Бул амал кылыштык, ошон үчүн айттым го. Амал кылыштык бул неме котыйликтен эмес, котой болгондугу үчүн амал важип, амал кылыштык важип болбойт. Зонни болсо деле амал кылыштык важип болот. Болгон экөөнүн фаркы эмне? Эгерде муну ким эгерде котой болгон нерсени инкар кыла турган болсо, капыр болуп калат. Зонни нерсени инкар кылса, капыр болбой калат да. Түшүнүңүздөрбү? Хукмуху яжибул амалу бихи фил бaqi. Фил бaqi ба'да таксис. Ошол таксистен кийинки калган аамдын астында бай'a деген сөз, бул жакта кандайча аам болуп атат? Суроо. Кандайча аам болуп атат деп турган болсо, бул эмне болуп атат? Лав мухалла би ал-истигрaq. Бул жакта эмне болуп атат? Алиф лам истигрaqия болуп атат. Алиф ламдын бир нече түрлөрү болот. Эгерде ахдия болуп турган болсо, ал болбой калат, аамга жарабы калат. Эгерде алиф лам истигрaqия болуп турган болсо, анда эмне болуп калат? Сиягул умумга кирип калат. Түшүнүңүздөрбү? Ахаллаллаху бай'a деген мааниси кандай? Ай куллал бай'i. Бардык байды не кылды? Адал кылды дейт. Өзү карап көрөбүз да, кайсы жерде неме аам эмес экендигин, бул жерде алиф ламдан максат истигрaqиябы же болбосо ахдиябы ошону билиш үчүн кул деген сөздү алып келип көрүңүз да. Кул деген сөздү алып келсе, маани дурус болсо, анда эмне болуп калат экен? Истигрaqия болуп калат. Хукмуху яжибул амалу бихи бихадал аам ал-махсус. Ушул махсус болгон аамдын өкүмүнө важип, амал кылыштык важип болот. Фил бaqi калган афродторунда, таксистен кийинки калган афродторунда. Бирок эмне болуп калат экен? Махтимали таксиси фил бaqi айдон деген сөз бар да. Бул жакта түшүнүңүздөрбү? Ошол таксис кылым калды да, кээ бирки афродтор калды да. Ошолорго амал кылыштык важип болуп, бирок дагы деле ыктымалдуулук болуп калат эмне деп? Мунун арасынан дагы бир нече фарттар чыгып кетиши мүмкүн деп. Мисал үчүн байдын ичинде 10 фарт бар деп коелук. Анын ичинен биз эмнени чыгардык? Рибаны чыгардык. 9 калды. 9га амал, ушул 9-уна амал кылыштык важип болот. Бирок кандай ыктымалдуулук бар бизде? Уже бирөөсү чыккандан кийин дагы кийинки да башка бир нерсе чыгып кетиши мүмкүн деген ыктымалдуулук калып калат да. Түшүнүңүздөрбү? Махтимали таксис фил бaqi, калганында таксис бар. Айтып атат бул жакта. Так, ихтималу таксис. Так, فإذا قام الدليل على التخصيص في الباقي يجوز تخصيصه بخبر الواحد أو القياس. Bizde жанагындай болуш керек да. Биз айттык го. Неменин таксистин мааниси, неме косрул аам ала ба'д афродихи би далил набдин мустақилин муқарин деп айттык. Анан бул кайсы? Эгер котой болсо, эмне болуш керек? Котой болуш керек. Аам котой боло турган болсо, мухассис дагы эмне болуш керек? Котой болуш керек. Аам зонни болсо, мухассис дагы зонни боло берет. Котой болсо да боло берет, мин бабин аула. Бирок эмне болуш керек? Котой болсо, бул дагы мухассис дагы эмне болуш керек экен? Котой болуш керек экен. Эми айтып атат. Биз бул жакта ва ахаллаллаху бай'a ва харрама риба дегенибизде эмне кылып атабыз? Бул мухассис кайсы болуп атат? Мухассис котой болуп атабы? Мухассис котой болуп атат. Мухассис котой болгондон кийин эмне болуп атат? Мухассис котой болгондон кийин бул жакта байдын мааниси бул жакта зонни мааниде болуп калат. Котой маанисинде калып калбайт. Котой бойдон калбайт. Зонни болгондон кийин эмне кылып атабыз? Аны хабар вахид менен келип туруп, мисал үчүн немеден пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баяндап берет. Бул мужмал болуп калат бул жакта.
Түсінесіздер? Анан бул жакта кечиресиздер, мен могу харрама рибаны неме кылыш керек. Харрама риба бул жакта эмне болуп калып атат? Харрама риба бул бизде таксис кылынгандан кийин, бизде мужмар болуп калат. Мисалы үчүн ва халаллаху бай'a ва харрама риба. Рибаны харам кылды. Ким билет? Мисалы үчүн Пайгамбар Расулуллах баяндап келгенге чейин эч ким билбейбиз да мунун максаты эмне экенин. Түшүнүңүздөрбү? Анан Пайгамбар Расулуллах эмне кылып берет? Баяндап берет, муну баяндап. Мисалы үчүн ал-милхи бил-милх, аш-хинтату бил-хинтати деп алты нерсеге неме кылат го. Ошондо баяндап бергенден кийин бул эмне болуп калды? Зонни болуп калды да. Аны хабар вахид неме кыяс менен алымдар эмне кылат? Иштихад кылып дагы таксис кыла берет. Учурда келген айтабыз иншалла. Кыскасы айтайын дегеним, бул жакта эгерде бизге таксис кылына турган болсо, ал зонни бойдон, кат'ий бойдон калбайт, зонни болуп калат. Ошондуктан айтып атат: "Вала ябқа кат'ийян, бал ясиру зонниян" дейт. Кат'ий бойдон калбайт, зонни бойдон калат. Эмне үчүн зонни бойдон калат? Дей турган болсо, бизде неме бар? Кээде бул немеден, мисалы үчүн жанагы аятта келет. Факт неме уктулу мушрикина каффа деген аятта. Уктулу мушрикина каффа деген аятта мисалы үчүн эмне кылып атат? Бул жакта аам болуп атат. Мушриктердин бардыгын жалпылай өлтүргүлө деп атат. Анан ошонун эле жанында ва ин ахадум минал мушрикина истажарука фаажирху деп атат. Бирок бул жакта эмне болуп атат? Өлтүрбө деп атат. Мушрик, ал деле мушрик, бирок мустажир болгондуктан эмне болуп атат? Өлтүрбө деп атат. Бирок эмне үчүн мустажирди, жардам сурап келген мушрикти өлтүрбөйбүз десе, ли аннаху ла юқатил дейт. Анткени ал биз менен уже согушпай калат да. Согушпай калгандыктан биз өлтүрбөйбүз. Демек ушул немени согушпай, ла юқатил деген немени, маанини чыгарабыз да. Бул уже махсус болуп калды да. Бул аятта уктулул мушрикина каффа дегенде. Доска жазып неме кылайын же ушуну айтып берейинби? Айтып берейин, Уктулул мушрикина каффа дегенде бул жакта эмне болуп атат? Аам болуп атат. Аны келип кайсы таксис кылып коюп атат? Ва ин ахадум минал мушрикина истажарука фаажирху деген шарттар менен таксис кылып коюп атат. Таксис кылгандан кийин бул эмне болуп калат? Бизде уктулул мушрикина каффа дегенибиз зонни бойдон калат. Зонни болгондон кийин келип туруп ошондон биз жанагы аят менен эмнени чыгардык? Мушрик мустажирди чыгарып койдук. Жардам сурап келген мустажирди. Ал эмне болуп калат? Өлтүрүлбөйт. Эми эмне үчүн өлтүрүлбөйт? Анткени бул биз менен уже согушпайт. Жардам сурап келип аткандан кийин биз менен согушпайт дегени. Эми биз менен согушпайт деген маанини карап көрө турган болсок, чалда, картаң абушкаларда да, жаш балдарда да, аялдарда дагы бар экен да. Демек аларды дагы эмне кылабыз? Өлтүрбөйбүз. Бирок аларды эмне менен чыгарабыз? Хабар вахид менен чыгарабыз да. Хабар вахид бизде зонни да. Зонни болгондон кийин эмне үчүн бул жерде зонни менен таксис кылып коюп атабыз? Анткени бул жакта уктул мушрикина каффа деген мааниси уже зонни болуп калды. Түшүнүңүздөрбү? Ошондон айтат да: "Лианна лихрож код якуну ли'иллатин". Анткени бул жактан мисалы үчүн "Ва ин ахадум минал мушрикина истажарука" дегенде мушрикти эмне себептен чыгардык? Илля, кайсы илля менен чыгардык? Ла юқатил деген илля менен чыгардык. Ла юқатил деген иллабыз башкада деле бар болуп калып атат да. Ошондуктан не кылып коебуз? Бул жакта айтып атат да. Так, махтималит таксис деген. Таксис дагы башка да ыктымал болуп калышы мүмкүн. Не себептен ыктымал болуп калышы мүмкүн дегенде, анткени биздин бир фартты чыгардык го. Ал чыгарылышы бир себептен болушу мүмкүн. Ошон себеп башкаларда да болушу мүмкүн да. Анда ал да чыгып кетиши мүмкүн. Түшүнүңүздөрбү? Эгер ал себеп табылып отурган болсо чыгып кетет ал дагы. Фаида ат-таксис код якуну би мухассисин мажхул ва код якуну би мухассисин ма'лум дейт. Кээде таксис ошол бизге таксис кылып берип аткан далилибиз эмне болушу мүмкүн? Мажхул болуп калышы мүмкүн. Таксис кылган нерсе кээде эмне болуп калышы мүмкүн? Таксис кылып чыгаргандан кийинки мындайча айтканда бул жакта биз неме деп атабыз? Ва халаллаху бай'a ва харрама риба деп атат. Бул таксис неме мухассис болуп эсептелет. Ва харрама риба дегенибиз мухассис болуп эсептелет. Бирок бул мажхул деп атат. Мажхул мааниси мажхул болуп калат деп атат. Түшүнүңүзбү? Кээде ошондой мааниси белгисиз болушу мүмкүн, кээде мааниси бизге ачык айкын белгилүү болушу мүмкүн дейт. Белгисиз болгондон мисал кандай? Ва халаллаху бай'a ва харрама риба. Рибаны харам кылды деп койду. Рибаны харам экендигин биз билбейбиз да, пайгамбарыбыз баяндаганга чейин биз билбей калабыз. Ошондуктан мажбур болуп атат. Так. Анан бул жакта суроо туулат. Бизче, мисалы үчүн ва харрама риба деп айттык го. Ва харрама риба дегенде бул жакта далил, бул жакта харрама риба эмне болуп калып атат? Биз муну мужмал болуп калып атат. Мужмал болгон нерсени зонни болгон далил менен баяндап койсок болот. Ал кайсы? Жана бизге хадис ал-хинтату бил-хинтати деген хадис бизде зонни да. Зонни болгон нерсе менен муну баяндап койсок болот деп атат.
ойлап калбаш керек да. Кат'ий болгон нерсени биз кандайча зонни менен баяндап атабыз деген ой келбесин. Маселе мындай түшүнүктүү эле болуп атабы? Зонни менен зонниди жойсок болот да. Зонни менен зонниди жойсок болот. Бирок кат'ийди зонни менен жой албайбыз. Түшүндүңүзбү? Демек бул мухассис мажхул болду. Так. Мухассис мажхулы дагы хабар вахид менен баян кылып болот. Баян кылып койсок болот. Айырмасы жок, баян кылып койсок болот. Так. Кaqawli ta'ala wa halal bayan wa harrama riba. Ne үчүн бул жакта мажхул болуп атат? Бул лианна деген сөз эмнеге баян болуп атат? Мухассис мажхул. Не үчүн бул жакта мухассис мажхул болот десе, айтып атат. Лианна al-bay' alladhi fihi riba majhulun. Анткени ошол рибасы бар болгон сода, келишим бизге белгисиз болуп атат. Риба эмне деген нерсе бизге белгисиз болуп атат дейт. Түшүнүңүздөрбү? Бул жакта астына жазып койгон. Каякта так. Ар-риба лугатан az-ziyadatu wa kullu bay'in la yakhlu an ziyada. Эгерде лугаттагы зияда ашча бир нерседен ашча болуу деген маанисин карай турган болсок, анда сода деле бул ашча деген нерсе бар да. Сиз аз нерсеге аласыз да, кымбат нерсеге сатасыз, зияда кыласыз. Бирок бул мааниси максат кылынган жок да. Валам ю'lam min al-ayati ayyu ziyadatin uniya bihi. Бул аяттан бизде кайсы зияда максат кылынып атат, ошол билинген жок дейт. فهذا التخصيص بمخصص مجهول деп. Демек бул таксис менен болот, мухассис мажхул болгон мухассис менен болот. ثم جاء بيانه في الحديث. Кейін ошол хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баяндап берип атат. Ва хуа хадис риба фил ашяи ситта дейт. Так. لأن البيع الذي فيه ربا مجهول. وقد يكون بمخصص معلوم. азыр мыякта биз өткөн могу немеде ихтималу таксисти окуй калып турга. Астындагы немесин окуй калып турга. Так. فإذا قام الدليل على التخصيص في الباقي يجوز تخصيصه بخبر الواحد أو القياس дейт. Демек аны хабар вахид менен же болсо кыяс менен не кылып койсок болот? Таксис кылып койсок болот. Жанагы каламда эле кайталып атат. Булган окуп кетейик да бияктагыны. Так. Эми айтып атат. Так. Hatta yabqa aqall afrodihi. Мунун эң аз афроддор калганга чейин таксис кыла берсеңиз болот дейт. Чыгарып, ихрож кылып чыгара берсеңиз болот дейт. Wa huwa thalathatun idha kana al-'amu jam'an. Демек, aqall afrod канчага чейин биз таксис кылып чыгара алабыз? Мисалы үчүн, акримил хадирин ва ла tukrim Зайдан ва фулан деп чыгарып салдык да. Астында карап көрсөк 3 эле калып тур да. Ошого чейин эле таксис кылсак болот. Кайсыда? Эгерде бул сыйгатан ва ма'нан болсо, муслимин дегендей, же болсо хадирин дегендей болсо. Түшүнүңүздөрбү? Так. Ва фардун вахидун идha kana jinsan. Эгерде джинс боло турган болсо, анда бир фардка чейин неме кылсак болот. Кандай? Мисалы үчүн, имраа деген сөздө, же болсо ниса деген сөздө не кылып койсок болот? Булар джинс болуп эсептелет. Рожул деген сөздөр, ар-рожул ал-мар'a дегендерибиз не кылып калат? Ошо бир фард калганга чейин неме кылсак болот дейт. Бирок жанагы немеде Шейх Алауддин Бухари Кашфул Асрорда айткандай, бул жакта биз айтып атпайбызбы? Жам болсо 3ке чейин, муфрад болсо 1ге чейин эле кылсак болот деп айтып атат. Бирок ту немеси вал мухтару анна мунтаха таксис фардун вахидун дейт. Демек таксисти 1ге чейин кыла берсек болот дейт. Жам болсун, фард болсун айырмасы жок дейт. Түшүнүңүздөрбү? Фард болсун айырмасы жок. Так, эми вaqad yakunu at-takhsisu bi mukhassisin ma'lum. Кээде таксис бизге таксис кылып аткан далилибиз маалым болушу мүмкүн, мааниси. Кандай десе, айтып атат: "Ка qawlil amiri uqtulul mushrikina wa la taqtulu ahla zimmati" дейт. Демек, мушриктерди өлтүргүлө дагы, бирок ахлу зиммаларды өлтүрбөйлө деп атат. Ахлу зимма дегенден максат эмне десе, бул белгилүү бизге. Зиммалар ким? Ошо мусулман өлкөлөрүндө жашап, келишим менен жашап жүргөн адамдар. Демек, куллу зимманы өлтүрбөйбүз. Барлык зиммаларды, зиммилерди эмне кылат экенбиз? Өлтүрбөйт экенбиз. Тиякта боло турган болсо, рибаны харам кылды дегенде бизге белгисиз болуп калды. Анан алты нерсеге баяндаганда деле ал баян бизге шафи болбойт, толук баян болуп эсептелбейт. Ошондуктан бул жакта муштахид алымдар эмне кылат? Аны дагы баяндашат. Түшүнүңүздөрбү? Дагы өз алдынча отуруп алып баяндашат. Мисалы үчүн биздин мазхабта боло турмаса, ал-кадру ма'ал джинс. Иллаты эмне? Алты нерсенин харам болушунун иллаты эмне десе, ал-кадру ма'ал джинс. Джинс болуш керек, кайл же вазн болуш керек деп неме кылат, айтышат. Башка мазхабтарда башка немелер айтылат. Түшүнүңүздөрбү? Ошондуктан бул немени айтат да, жанагы хадис, аят ва харрама риба деген аят бул өзү мужмал болчу дейт. Бирок жанагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баяндап келди го. Баяндап келгенден баяны толук болбогондуктан, өзү баян боло турган болсо, уже бул муфассар болуп калыш керек эле. Бирок баян толук болбогондуктан эмне болуп калды? Мужмалдан мушкилге чыгын түшүп калды дейт.
Өзү бизде эң жогорку неме кайсы? Муташабих. Муташабихтен кийин мужмал, анан кийин мушкил да. Анан астына хофи. Демек ошол мужмалдан эмнеге түшүп калды дейт? Мушкилге түшүп калды. Мушкилде болсо кандай болуш керек? Бизде мужмалда өкмү кандай? Эгер бизде бир неме, бир аят же болбосо бир далил мужмал боло турган болсо, аны мужмил, мутакаллим гана баяндап бере алат. Мутакаллим баяндаганга чейин биз эч нерсе кыла албайбыз. Жөн эле эътикад кылабыз. Алла Таала мени максат кылган болсо, ошого иман келтирдик деп. Мисалы үчүн акимус сала ва ату зака. Бул нерсе бизде аяттар мужмал болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям баяндап бергенге чейин бизге мужмал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям баяндагандан кийин болуп калат, уже муфассар болуп калат. Бирок бул жакта баян толук болбогондуктан болуп калат, мушкилге түшүп калат. Ал эми мушкилдин өкүмү кандай эле? Биз тааммул менен, иштихат менен маанисин чыгарсак болот эле да. Түшүнүңүздөрбү? Тааммул менен немесин иштихат кылып чыгарсак болот. Ошондуктан аалымдарыбыз эмне кылган? Иштихат кылган. Иштихат кылып, илдасын, себебин чыгарып атат. Оор болуп кеткен жокпу? Түшүнүктүү элеби? Так. Эми биз айттык дагы бир маселе. Шейх Ибн Нуджейм бергүлө Бахр Ройхтын эси Ашбах ва Назаир анан кийин Усул фихте эң жакшы китеп жазган Фатхул Гаффар же болбосо Мишкатул Анвар деген ат менен белгилүү. Ошол шейх китебинде айтат, эгерде мондай боло турган болсо, мухассис маалум боло турган болсо, демек аамды далил катары кармай берсек болот дейт. Демек, уктулу мушрикинадан не ахлу зимма чыгып кетти. Бирок уктулу мушрикина деген калгандарын, ахлу зиммалардан башкаларын өлтүрө беребиз. Түшүнүңүздөрбү? Демек, бул далил катары жарай берет. Бирок айтып атат. Ва ин кана би мажхулин, эгерде мондай боло турган болсо, ва харрама риба дегендей боло турган болсо. Демек, мухассис эмне болот? Белгисиз, мажхул болот. Ошондой боло турган болсо эмне болот дейт? Анда муну далил катары кармана албайбыз дейт. Уже далил катары ясқутул ихтижаж бихи дейт. Анан башка китептерде ла ясқутул ихтижаж бихи деп берген. Бирок Шейх Ибн Нуджейм бул чоң алым, мухаккиктерден бул эсептелет. Ошол алым эмне деп айтат? Эми алар рожих дейт. Рожих эмне болуш керек? Далил катары карманбай калабыз дейт. Жарабай калат дейт. Далил катары карманганыштык. Түшүнүңүздөрбү? Так. Эми биз дагы кийинки маселе, ушул жерге эле тиешелүү, муштарака киргенге чейин аамга тиешелүү. Биз айттык да, жанагы аам махсус болгондон кийин зонни болуп калат дедик. Аам махсус болгондон кийин эмне болуп калат? Зонни болуп калат. Зонни болгондон кийин биз аны хабар вахид менен, же болбосо кыяс менен таксис кылсак болот дедик. Ушул жерде суроо туулат. Бул махсус болгон аамдын даражасы хабар вахидке тең келеби, же тең келбейби? Деген суроо туулат. Айтып атат, бул жакта китептерде айтып атат, эгерде аам махсус болуп кала турган болсо, бир фарт чыгарылды да. Вала тактул ахла зимма дегенден уктулу мушрикинадан вала тактул ахла зимма. Уктулу мушрикина бул жакта. Бул жакта бизде аам махсус болуп калып атат. Аам махсус болуп калат. Ошол хабар вахидтин даражасына жетеби, жетпейби десе, жетпейт дейт. Хабар вахидтин даражасына жетпей калат. Анткени биз эмне деп айтканбыз бул жакта? Так. Хатта яжузу таксисухум би хабарил вахиди, мынакей муасында. Ихтималу таксис дегенден караганда, яжузу таксисухум би хабарил вахид ау кыяс деп айтып атат. Кыяс менен болсун, же болбосо хабар вахид менен болсун, таксис кылсак болот дейт. Ал эми бизде неме бар? Хабар вахидти кыяс менен таксис кыла албайбыз. Түшүнүңүзбү? Кыяс менен неме хабар вахидти кыяс менен таксис кылсак болбойт. Бирок махсус болгон аамды таксис кылсак болот деп атат. Демек эмне болуп атат? Даражасы төмөн болуп калат атат. Хабар вахидтен. Түшүнүңүздөрбү? Так. Кээ-бир алымдарда айтышкан экен, бул керек болсо кыястан дагы төмөн болуп калат дейт даражасы. Бул Шейх Лекнави ошол хашиясына айткан экен, хидаясына берген хашиясында.